Уруктук, жазгы туулган мыкты кочкордун козулары тогуз баш сатууга чыгып атат. Булардын мүчөлөрүн, сын сыпаттарын өзүңүздөр байкап көрүп турасыздар. Кулактары, тумшуктары келишкен. Сегиз кара, бир кызыл, туугандар. Булардын айтылыш баасы 17 000 сомдон. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылы. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат, туугандар. Азыр мына ушул козуларды алып, кичине багып, жакшы пайда көрөм дегендер болсо, срочно сатылып аткан козуларды алып койсоңуздар болот. Сооданы кылып, албетте, бир аздан соодасы бар. Кимге жаккан болсо, калтырган номерлерге видеону аягына чейин көрүп, анан чаласыздар, туугандар. Бир ургачы, мына ушул майрап аткан ургачы адашып келип калыптыр, сатылбайт эле бул. Эми жайлоого ким жеткизет, сатып беребиз. Мына, машалла деп, 80-нин үстүндөгү козулар бул. Эмне кашкалар чоң. Мына бир эки эле, экөө эле бир аз кичине, мына бир аз кичине, калганы тегиз эле козулар. Майский кечки козулар.